Бардыгызда бала бар. Бардыгызда кыз бар. Тәрбия берүү бул жөндөн жөн жөнөкөй нерсе эмес. Ошондуктан биринчи тәрбия бул үйдө жакшы болуш керек. Атене биринчи үлгү болуш керек үйдө. Ушул нерселер бардыгыз ойлонто турган нерселер да. Ушул нерсеге бардыгыз жооптуу болобуз. Балдар биринчи үйдө тәрбия жакшы болуш керек. Атене үйдө үлгү болуш керек. Биринчи өзүбүз үйдө үлгү болсок жакшы болот экен. Аталар, апалар өзүбүз үйдө үлгү болойлу биринчи. Анан балдарыбыз ошого жараша, анан биз балдарыбыздан талап кылышыбыз керек экен да. Андай болбосо болбой калат. Тәрбиянын башаты бул үй болуш керек. Бизден балдар үлгү алат. Балдар мисалы кимди жакшы көрөсүң десе, азыр үй бүлөдө бардык балдардан сурасаң, атамды жакшы көрөмүн дейт. Биринчи Аллах Тааланы жакшы көрөбүз. Пайгамбарыбызды жакшы көрөбүз. Андан кийин атаныбызды жакшы көрөбүз да. Туурабы? Атаны, атабыз биз үчүн кумир, апабыз биз үчүн кумир. Дүйнөдөгү эң жакшы апа. Сени эмгизген, сени өстүргөн бул дүйнөгө алып келди. Ата да ошондой, бул күн дүйнөгө келишиңе себепчи болду. Дүйнөдөгү эң жакшы ата сен үчүн. Бирок ошол аталарыбыз өзүбүздүн ордубузду билишибиз керек. Үлгү болушубуз керек экен да балдарга. Тәрбия ошондой болуш керек. Үйдөгү тәрбия мыкты болуш керек экен. Үйдө тәрбия мыкты болсо, баа бизди айтып коёт. Уядан эмнени көрсөң учканды ошону аласың дейт да. Уядан эмнени көрсөң учканды ошону аласың дейт. А биздикилер азыр мына пандемия учурунда былтырлары көрдүк го, пандемия учурунда балдар үйгө батпай калды да. Балдар үйгө батпай калды дагы ата-энелер ушундай деп сүйлөшүп калды. Качан окуу ачылат? Качан мектеп ачылат? Жададым ушул баладан деп бир баласына тарбия бере албай калды. А мектептеги мугалим бир саат ошол 30 бала менен сен сабак өтүп берчи, бир саат эле. Эмне болосун көрөсүң ошол жерде. А азыр эле азыр бир нерсе кылсаң телефонго тартып алып, анан баягы интернетке кой берип жиберип, анан бири бирин ушактамай, башка нерсе кылмай, мына ушундай акыбалга түшүп калдык азыр. Ошондуктан бул мугалим деп кесип, бул пайгамбарлык кесип. Пайгамбарыбыз иннама буисту муаллима дейт да, мен мугалим болуп жөнөтүлгөнмүн деген пайгамбарыбыз. Мугалимдер дагы биринчи үйдө тарбия жакшы болуш керек деп атпаймынбы? Үйдө тарбия жакшы, балдарга ата-энелер үлгү аябай жакшы кылдыңыз. Мына бардыгыбыз азыр айтып атабыз. Кичинесинен баштап үйрөтүп атабыз. Кимдин кулусуң? Аллах Тааланын. Ким пайгамбарың? Мухаммад алейхиссалам. Кайсы мазхабтасың? Имам Абу Ханифа мазхабындамын. Досторуң ким? Деп мисалы баягы чыгарыр деп чыгар халифаны бардыгына 4 халифаны үйрөтүп атабыз балдарыбызга. Үйдө тарбия берип атабыз. Бул жакшы. Мурдатан бизде ушундай тарбия болуп келген да үйдө. Мына аталарыбыз бардыгыбыз үйрөткөн. Кимдин досусуң десе айтчык. Чарыярдын досумун деп. Мына ошол нерселердин бардыгын ушу иман булагы үйдөн таркалган да мурда. Мына ошонун берекеси менен мурунку аталарыбыздын берекеси менен ортодо баягы бир 60-70 жыл союздун гана бизге бая таасири болуп калбаган болбосо, мурун тарбияларыбыз мына сиздердики барыңыздар ушундай тарбия деле өскөнбүз да. Азыр деле ошол жолго кайталы, ошол жолубузду кылайлы деп мусулманчылыкта мына ушундай нерселер бар. Пайгамбарыбыз бар, Аллах Таала бар, бизди жараткан Аллах Таала, бизге рызкы берген жараткан Аллах, бизге өмүр берип аткан жараткан Аллах деп бардыгын үйрөтүп атсак, ошол нерселер жакпагандагы адамдар бар, биз ошол нерселерди жактырбагандагы адамдар бар азыр. Өткөндө айтып атат бир аксакал. Союздун убагында азыркыдай болгон эмес дейт. Мына союздун аксакалдары барыңыздар отурасыздар. Союздун убагында азыркыдай болгон эмес дейт. Таң калдык биз. Эмне үчүн азыркыдай болгон эмес десек, азыр мисалы үй бүлөң менен отуруп кечинде жакшынакай болуп телевизор көрө албайсың дейт. Үй бүлөң менен отуруп телевизор көрө албайсың. 5 мүнөт көргөндөн кийин жаман нерсени көрсөтөт дейт да. 5 мүнөт көрүп калышың мүмкүн, же болбосо отурганда уянып чыгып кетесиң дейт да. Ушул нерсе союздун убагында болгон эмес дейт. Ошондуктан тарбия башаты бул үйдө болот. Үйдө ата үлгү болот. Эртең айттым, кыяматта ата балага жооптуу болот. Ата ошол балага мусулманча тарбия менен өстүрүш керек. Сенин жаратуучуң ким? Пайгамбарыбыз айтат: "Муру ауладакум бис салати ва хум абнау саб'а синин" деген пайгамбарыбыз. Силер 7 жашка келгенде балдарыңарды намазга буйругула деген пайгамбарыбыз.
7 жашқа келгенде намазға бұйрық ола дейді. Фадрибухум алейха вахум абнау ашрин дейді. 10 жашқа келгенде намаз оқуай қойса, аларды кішіне қақыс-қоқыс қылып қой дейді. Қақыс-қоқыс қылып қой дегені қолын бұтын ұрып сындырып сал деген сөз емес. Сен наразышылығыңды білдіршің керек. Балам, мен сені 7 жаштан бастап мына мешітке жөнетіп отам, жайқы лагерлерге жөнетіп отам, мұсылманшылық мындай болады деп үйретіп отам, өзім менен қоса намазды үйретіп отам, намаздықтарды жаттап отасың деп 10 жашқа келгенде өзің наразы екендігіңді білдіріп қой дейді балаңа. 7 жашқа келгенде үйрет дейді намазды. Үйретіп бастаған дейді. 10 жашқа келгенде оқуай қойса наразы болшың керек екен да. Наразы ол дегенде жанан деп қақыс-қоқыс қылып кеверлер чымчып қояды. Ошондай қылып қолы отын сындырып салып, аны көгертіп сал деген емес пайғамбарымыз. Ем ұшыл жерде ғалымдар айтады. Қайсы бір адам егерде 7 жашқа келгенде баяғын айтпаса дейді. Өзіменен қошо мешітке ерчітіп келген жоқ. Өзіменен қошо дара талғанды үйреткен жоқ. Анан 10 жашқа келгенде, міне сен 10 жашқа келіп қалдың, намаз оқуайсың ба? Мындай ішті жасауайсың ба деп сразы ұрғанға ақысы жоқ дейді. Емне үшін дегенде, бірінші нәрсені іштеген жоқ. Біріншісі неш керек, не қылыш керек еле? 7 жашта өзіменен секейін жанына алып барып үйретіш керек болшы да. Мешітке алып барып, мына ұшыл жерде намаз оқылады, жаратқанға ибадат қылынады. Үйде намазға тұрғанда өзіменен қоса секін-секін тұрғызып, аз-аздан тараталғанды үйретіп, басқа нәрселерді үйретіп, майда сүрелерді үйретіп, үйретіш керек еле да балаға. Анан 10 жашқа келгенде наразы бола албайсың дейді. Көрдіңіз бе? Шариат ошол балағатқа жеткенге чейін сен үйретіп қой дейді балаңды. Мына азыр 12 жашта балағатқа жеткендер бар, 13 жашқа балағатқа жеткендер бар. Ошодан наржағына сұрақ басталады Аллах Тағаланың сұрағы. Ертең қияматта ошол балаңыз намаз оқуай қалса, бірінші сізден сұралады. Емне үшін намаз үйретпедің? Деп аталардан сұралады да бірінші тәрбие. Айттым ғой, сіз миллион долларға қалтырып қойыңыз балаңызға. Бірақ сіз балаңызға ең жақсы берген белегіңіз бұл адеп ахлақ болады. Тәрбие болады. Баланчаның баласы дейді. Баланчаның баласы аттың аябай жақсы бала болды да. Мұсылманшылық тәрбиелен алды. 5 уақыт намазы бар. Оозунда кәлимасы бар. 30 күн орозосы бар. Мықты бала болып чоңойду деп сиздин арқаңыздан дагы дуа кылып, арқаңыздан дагы бая дуа кылга турган бала болуп чоңоет да. Адам баласы бул дүйнөдөн өткөндө бардык анын амалдары токтойт. 3 нерседен башка ошонун бири валадун салих. Сиздин арқаңыздан дуа кыла турган балаңыз да. Жараткан Аллахым, менин атам кайтыш болду деп кичине да болсо өзүнүн жаттаган Куранын окуп, мына ушул атамды өзүңдүн рахматың ал. Бұл біліп қылды, білбей жасады, күнө көрпенде ұшыл атамның күнөлеріні кечіріп қой деп дуа қылыш, ошол балаңыздың мойнындағы міллет болады да. Ана ошондой бала болуш үшін сіз аны тәрбиелашыңыз керек. Кичинесінен үйде жақсы тәрбие болуш керек. Үйде жақсы тәрбие болбосо, аны сіз башка жақтан іздебешіңіз керек. Тора моллакелерге жөнөтіңіз, оқысын, башка адамдардың алдына, устаздарға жөнөтіңіз, оқытыңыз балаңызды. Сиздин арқаңыздан ошондой жакшы балдар калсын да. Демек биринчи үйдөгү тарбияны жакшылап көңүл бөлүңүздөр. Экинчи анан жанагы биз жана ошол жердеги мугалимдиге дагы айтышыбыз керек. Мектепте мугалимдер да үлгү болуш керек. Үйдө айттык го, ата-эне үлгү боло тургандай, мектепте мугалимдер да үлгү болуш керек. Анан мына мечитте азыр мына жаштар бардыгыбыз отурабыз. Ушу жаштардын бардыгын мечитке жөнөтүш керек. Мына азыр жайкы каникулдар башталат. Жайкы каникулда лагерлер башталат, но мечиттерде Куран окуганды үйрөтөт. Ошол жерде намаз окуганды үйрөтөт. Ушул жерге мечиттен коркпой балдарды жөнөтүш керек. Мечиттен коркпой балдарды жөнөтүш керек. Эмнеге дегенде мечитте жаман сөз айтылбайт. Кайсы жердин молдосун силер уктуңар? Кайсыл жердин молдосун силер уктуңар? Ушул келген балдарга сен ата-энеңди сыйлаба, ата-энеңдин айтканын кылба, улуулардын айтканын кылба. Баланчанын баланчасын урдап кел деген сөздү айтабы мечитте? Айтабы? Айтпайт. Молда экен эмнени үйрөтөт мечитке келгенде? Улууду урматта, атаңды сыйла, атаңдын сөзүнү эки кылба, апаңды урматта, бейиш ошол атаң менен апаңдын таманынын астында, ошолор кароосуз калбасын, ошолордун кызматын кыл деген сөздөрдү айтат. Коңшуң менен жакшы бол, улууларга жакшы мамиле кыл. Улуулар бир нерсени сүйлөсө каяш айтпа, жалган сүйлөө деген нерселерди сүйрөтөт мечитте. Же башка нерсе сүйлөлөбү мечитте?
Ошон үчүн балдарды көбүрөөк мечитке жөнөтүш керек. Окей. Мугалимдер да шейлагыла. Бирок ошого жараша мугалимдер да татыктуу болуш керек. Мугалимдин кесиптин орду бар, айттым. Пайгамбарыбыз иннама боштума мен мугалим болуп жөнөтүлгөнмүн деген пайгамбарыбыз. Бул пайгамбарлык кесип мугалим. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Мына мол жерде аталарыбыз отурат, ортомуун отурат, жигиттерибиз отурат. Кудай таалам кабыл кылсын. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. Ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Аллах субханаху ва таала бардыгыбыздын дуа тилектерибизди кабыл кылсын. Бул дүйнө ахиреттин бардыгын бардыгыбызга жакшылыгын берсин. Бул дүйнө ахиреттин жамандыгынан кудай таалам бардыгыбызды сактасын. Кудай таалам бардыгыбызды жаман көз, жаман сөз, жаман иштерден сактасын. Дайым жакшылыкта, ушундай мечиттерде, жакшы иштерде, жакшы самалыктарда жолугуп жүрүүнү кудай таалам баарыбызга насип кылсын. Саллаллаху таала расулина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Бир рахматке я рахман рахим.